Эмне үчүн аялыңдан көрө башка кыздар, башка аялдар сулуу көрүнөт? Мунун жалгыз эле бир эле нерсеси бар: биз сыноо үчүн жаратылганбыз да. Ошондуктан да бирөөгө сабыр кылып жашайсың. Бирөөгө жеттиң, мисалы, кыянат кылдың деп коелу, Алла сактасын, бирок кыянат кылдың. Сен ушу менен токтоп каласың дейсиңби? Жок, дагы башкасын издейсиң. Ага дагы жеттиң дейли, ага менен дагы кыянат кылдың, дагы башканы издейсиң. Айтор, бул кыянаттык ушундай нерсе: биринчиси ырахат берет, ошол ырахатты издеп жүрө бересиң да, анан кайра кайра издеп жүрө бересиң, бирок эч качан таппайсың. Ошондуктан мага акылыңа кел, ойлон, ойгон. Аялдын, арактын түбүнө эч ким жеткен эмес, сен дагы жетпейсиң. Менмин деген империялар тарыхта чоң чоң менмин деген өтө чоң мамлекеттер ушул арзыбаган арактын, арзыбаган кумардын, арзыбаган кыянаттыктын айынан жок болуп кеткен. Сен дагы алардын курмандыгы болуп калба.